Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу Акылбек Сөнбекович, урматтуу чакырылгандар. Урматтуу Аскарбек Сапарбекович, өзүңүздөр белгилүү болгондой, жыл сайын эле жазгы талаа иштери башталганда эл арасында көптөгөн суроо талаптары башталат да. Күйүүчү майлар боюнча, жер айдоо боюнча техникалык каражаттар, мал жандыктарды жайлоого чыгаруу жана башка бир канча турмуш тиричиликке керектүү маселелер пайда болот да. Бирок ошол учурда көп элдин талабында аткарылбайт көп. Жана сиз маалыматыңызда, баяндамаңызда айтып кеттиңиз, жерде штабтар ачылды депчи. Мен сунуш кылайын дедим, сиз өзүңүз маалыматыңызда айтып калдыңыз. Ушу сервистик тейлөө жакшы даражада болсо да, эми союз мезгилинде болуп келгенде жерде баягы бирден штаб ачып коюп, жазгы талаа иштеринде бирден аксакалды отургузуп коет, бузук телефон иштебейт, көйгөйлүү маселелер жетпейт да. Ушул учурда жазгы талаа башталган учурда жакшы ушу ыкчам борборлорду түзсөңүздөр жерде. Анан өз убагында жеткирип турса сиздерге көйгөйлүү маселеничи. Бул биринчи сиздерге сунуш, эми өзүңүз белгилеп кеттиңиз баяндамаңызда. Экинчи айта турган сөзүм, мына быйыл жылдагыдан эрте башталып калса талаа, жазгы талаа жумуштары. Мына кар аз деп атабыз. Сиздерде бир альтернативдик иш-чара түздүңүздөрбү? Жана эми финансылык жактан болсо айттыңыздар, 6 эсе биз көбөйттүк дедиңиздер. Суу маселесин кандай кыласыздар эгерде? Бизде канча суу сактагыч бар, алардын бүгүнкү күндө абалы кандай? Кандай стратегия ойлоп чыктыңыздар? Эгерде былтыркыдай тартыш болуп калса, өзүңүз баяндамаңызда айттыңыз, буудай 40%, арпа 50%, тоюттар 15% аз камсыздалды депчи. Ошого жараша кандай иш-чара алып барып атасыздар азыр сиздер? Сөнбек Абдуллаевич, абдан туура белгилеп кеттиңиз. Ар бир райондо акимдин төрагалыгы астында, же болбосо биринчи орун басардын төрагалыгы астында комиссиялар штабтар иштеп атат да. Бул эми тез эле иш алып бара турган штаб болуп атат. Биринчиси, жана сиз айтып аткан былтыркы көйгөйгө жараша суу. Былтыр күздө биз 15 ноябрга чейин сууларды каналдардан кыскарткан жокпуз. Күзгү ным топтоо сугатын өткөздүрдүк. Мына Чилдеде сугат болот деген Кыргызстанда жок эле. Азыр дээрлик ошол Ысык Көл областы менен Нарын областынын башка жердин баарында ушул ным топтоо, жазгы ным топтоо, кышкы ным топтоо дегенди киргизип атабыз. Ошол жүрүп атат. Андан тышкары тамчылатып сугаруу, жамгырлатып сугаруучу техникаларга жанакындай арзан кредит берип, азыр 12 компания ошол шаймандарды алып келип коюп атат. Азыр аракет кылып атабыз, муну Акылбек Сөнбековичтен макулдаштык буну. Биз Кыргызстанга ошол тамчылатып сугара турган шаймандарды чыгарган заманбап завод коебуз. Рахмат, ишиңизге ийгилик. Рахмат.